аябай кызык. Мен мурда сиз айткандай ошол искусство теориясында жүргөндө көп эле сөздөргө бушуп калганым дагы жакшы болуп тур. Анан мен ойлоп койдум, ушу бушпагандар катуу эле көңүлү ооруса өйт окшойт да. Ал ооруп турбай өлүп калгандар бар да. Ооба десеңиз. А бирок мен ушунчалык жасаган кадамымдын тууралыгынан байке мен ушунчалык бактылуумун. Бир дагы мүнөт, бир дагы секунд мындай ой болгон жок, туура эмес кылдым деген кандай сөз болсо дагы, эми билесиз да, сөздөр айтыла берет. Азыр ушу маектүү кээ бирлер айтышы мүмкүн, бөкө отуруп алып бактылуу болот депчи. Биз отурсак деле, турсак деле бактылуубуз деп айтып, биз басып баратсак деле бактылуубуз. Тамаша жагына буруп коелу да, сиздин айтканыңызды түшүндүм. Биз бактылуу болгу, бактылуулар бактылуу экендигин айтсын деп ойлойм. Себеби коомдо бактысыздар көп да. Көп, мен көргөнүм үчүн айтып атам байке. Себеби баягы эле кайра бир күн айткандай эле ошол эле темага бара берет. Сезимден айтсаңыз ошол. Сезимим исламдагы бардык жолдор исламга барат байке. Бардык китептер, бардык илимдин акыры кайсыл бир психологиясын деле баягы башка бир нерселерди дагы көрдүм. Анан ошонун акырында бардык башаты исламда экендигин, биздин ыйык куранда экендигин, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жашап өткөн жолундагы бир сонун окуяларга байланышкан аябай көп нерселер жөн эле бурмаланып алып тургай. Жанагы дүйнөдөгү жазылган чоң чоң китептер дагы башаты ошол жерден алынгандыгын түшүнгөндөн кийин менин атамдын намазы менен, менин атамдын Аллах Акбар деген үнү менен чоңойгон кызмын. Анан менин ата энем карманган жолду мен карманбай койсом болбойт. Анын үстүнө сиз билесиз, бизге аялдар күйөөсүн, бир туугандарын аркы дүйнөнүн бар экендигин билебиз байке. Анан сурак бар экендигин билгендиктен биз кайсыл шылтоону айтсаң дагы болбойт, баары бир элечи. Албетте баягы баланы чашымым калды эле, анан баланча көйнөгүм бар эле, тиги фирманыкы эле, бул фирманыкы эле деп жүрө бересиң. А бирок кайсыл бир учурда сен өзүңдү сыйлагандыктан сен бул кадамга барышың керек болот. Анан сөздөр деп атпайсызбы? Сөздөрдү кабыл албай койсо болот. Сөздөрдү сен өзүңдүн ишиң акыйкат экендигин билгенде сен тескерисинче ошол сөздөрдү айтып аткан адамдарга боорорусуң. Себеби алар дагы бул дүйнөдөн өтүп кетсе жаназа окулат да. Румидин сөзү барго, акыйкат сенде болгон соң актануунун кажети жок деп. Туп туура айт. Туп туура. Тескерисинче биздин оюбузду, көңүлүбүздү биз эмне кыла алабыз, коомго дагы кайсыл жакшы нерселерди кыла алабыз, кайсыл долбоорлорду кыла алабыз. Мисалы менин абдан жакшы дос кыздарым бар, ошол кыздар менен көбүнчөсүн ошол сөздөрдү сүйлөшөт экенбиз да. Тескерисинче эй Нурзат, сени мынтип атат, сени тигинтип атат деп айтылган сөздөр эмес, айтыла берет да байке. Сиз билесиз, бул болгон, боло берет, мындан ары дагы, азыр дагы болуп атат. Адамдар сөздөр айтыла берет. Ислам динин сүйүктүү пайгамбарыбызды биз акыйкаттагыдай жеткизе албай атабыз да. Биздин күнөөбүз ушу да. Элге туура эмес көрсөтүп койгондорубуз бар, туура эмес динди сүйлөп койгондору бар, башка нерсе менен көрсөткөндөр бар. Анын азабын баягы кээ бирөө тартып калабыз да. Пенделерге карап атпайбы, биз исламга карашыбыз керек да. Ошо да, ошону сиз ушул кандай бир багыт бересиз? Мисалы ошо адашпаш үчүн мен ушул китепти окудум, ушул китепти окусаңар пайда. Мисалы үчүн интернетке кирбегендер бар, сизге жолуга албагандар бар алыста, бирок жолуксам экен дегендер бар. Ошолорго сизге жолукканга чейин ушул китепти окусаңар пайдалуу деп. Биздин ажыларыбыздын китептери бар да, Абдышүкүр ажынын абдан көп багыттан баштап абдан көп китептери бар. Эң эле жок дегенде ошол китептерден баштасыңар деп айтат элем. Себеби китепте дагы мисалы биздин көбүрөөк мектепте баягы сынган кылыч, тарыхый нерселерди окугандарыбыз, кийинчерээк дүйнөлүк адабияттарды окуганыбыз, бирок акыркы жылдарда кыргызча абдан сонун китептер, мына жаныбызда Данышман Ниязы Айшаени жөнүндө, ошол эле Хадиче Айнебиз жөнүндө мен ушунчалык көп маалымат алдым. Биз ал киши улуу болчу күйөөсүнөн деген эле нерселер менен чектелип жүргөнбүз да, бирок ичине кирип окуганыбызда азыр экинчи чыгарылышы чыгыптыр, аябай жакшы. Абдан мүлгү алатуучу нерселер бар экен да, анан алыс кетпейли, биздин эле Курманжан энелерибиз, биздин эле коомдо аябай жакшы энелерибиз бар да. Мен мисалы мен өзүмдүн энемди алам,
Мен өзімді, мен еш кімге қарабай тұрып еле, өзімді енемдің жасаған іштерінен, сөйлеген сөздерінен, басқан тұрғаннан еле, не деген үлгілерді аламыз. Ошондықтан біздің дағы ұчы осы құрамыз, біз сөз түрделі башқа бір әмелерді қараш. Албетте, алдағы сенің ешкі жандың чоң үлгілерді пайдаларды. Азыр трендиктер көт өтпай, мысалы, мен тамаша айтып қойамын да. Мені чоң атам абдан соның тәрбиелеген екен, бір да тренинг мені таңғалдырған жоқ деймін да. Біздің аябай жақсы тәрбиелеген екен да. Мұны айтып отқан себебім, кейбір апалар осы өлігін көрейін дейді да. Чоң айтқан бізді. Ай, өлігін көрейін деген бұл алдыңа кетейін деген сөз деп қойды ғой. Аталарыңыздың кейде ұрышып қойғаны бұл өзінше дары болған депші. Бірақ сіздер айтып отырсыздар ғой, ұрышпаш керек, жаңағындай сөздер айтпаш керек деп. Негізі баланы қандай еркелетіш керек? Білесіз бе, ошол сөзді азыркы сіз айтқан сөзді менің да құлағыма сіңген, десе мен аны 17 жасқа чейін, 16 жасқа чейін енемден ұққам да. Анан мен ана айтпайын деп шештім. Өзімді тәрбиелеудемін. Қайсыл бір сөздерді айтпай қоюға, қайсыл бір сөздерді айтуға тескерісінше, мен сені абдан жақсы көремін қызым. Кеп кичинекей, бір жаста қызға мен соны айтам, ал мен түсінерім білем да. Анан жақсы сөз, жақсы ниет, жақсылықты алып келеді сізді білесіз. Анан о жақсы ойыңыз, әрдайым жақсы ойланғаныңыз, анан тренингтерде де сіз тренингтердің тағы пайдалары бар. Бұл сіз өзіңіздің жақсы аталарыңыз ақылдырақ болып қалып тұрды. Сіз жоң атаңыз ақылдырақ болып. Тамашаға шалып сөзді шығарып жүн айтатам да. Аха. Бірақ андай тәрбие албағандар да бар да. Ала албағандар. Біз қиын болатпаймыз, бірақ біздің қиындығымыз ата-енеміздің қиындығынан болатпаймыз. Ошондуктан биз дагы алардын бир 20%ына алардын аткарган иштеринин мен атамдын өзүнүн үлгү болгонун себеби атам менин өмүрүмдө бирөөгө катуу айткан эмес. Ушунчалык жумшак кичпейл адам болчу. Ошол эле учурда жумшак дейм десең дагы кээ бир жумшак адамдарды курт жейт го. Жок. Анын ички айбаты дагы бар эле да. Демек биз ошолордон алган нерсебизди балдарыбызга бере алганга бир жакшы аракет кылышыбыз керек. Анан тренингтер деген алдагы жакшы, ал сенин оюңду өзгөртөт, ой өзгөргөн адам жашоосу өзгөрөт. Кыргыздар бекер айтпайт да, жакшы ниет, жакшы ниет, жакшы ниет айтсаң, анан жакшы сөз айтсаң жакшы келет да. Анан негатив деле кечке эле бири-бирин жамандашып эле кыргыздар качан оңолот, наалбай калганда, критикалабай калганда, э? Анан отуруп алып эле бул качан оңолот, тиги качан оңолот, эмне айткым келет, сен качан оңолосуң? Белгиле өзүбүздөн баштайлы деп. Ошондуктан азыркы заман үн чыкпай отуруп эле жакшы иштериңди өзүң билген туура деп эсептеген жакшы иштериңди кыла берүү деп ойлойм.